Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн 23-6-2022-жыл, Москва убактысы боюнча түшкү 3 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Кезектеги автоунаа Hyundai Solaris, 2014-жылкы, 1.6 автомат коробка. Таксиге бар жогу даяр, страховкасы без ограничения. Кааласа, ушул ИПшниктин атында туруп тура берет дейт, иштей берет. Сиздер баасыны келишесиздер, барып ИПшникке жолугасыздар, путевой листти жасатып, дальше ишти ала бересиздер. Баасы боюнча 420 000, жакшы торг болот, туугандар. Машинанын состояниясы боюнча, машинанын состояниясы, туугандар, мындай орто, өтө эзилип айдалган машина эмес, өтө деле дың эмес. Анан жылыга жараша көрүп турасыздар, наклейкасы кыйла өңү өчүп калган. Наклейкасын алмаштырып койсоңуздар, жакшы болот. Машинанын өзүнүн цвети мокрый асфальт. Так, кеттик анда. Историясында бир ДТП бар, анан анча мынча момундай кирип калган жерлери бар, бирок краскасы родной экен. Учурда кышкы дөңгөлөктө турат, жайкы дөңгөлөгүн сурайбыз сиздерге. Видеонун жүрүшүндө вин кодду дагы коюп беребиз. Мына арт жагынан историясында бир ДТПсы бар экен, мага чейин болгон дейт. Полный текшересиздер. Круговой парктроник бар, комплектациясы комфорт, ветровиктери бар. Ушул наклейканы эле алмаштырып койсоңуздар, машина өзү аябай жакшы экен. 2014-төр, мындай айтканда, мындай тазалары жок эсе деп койсок дагы болот. Так, вин код боюнча паузага коюп туруп текшересиздер. Полный электропакет: блокировка, разблокировка электрический зеркал, корректор фар, подогрев руль. Бисмилла. Так, ички салону боюнча кондиционер, зимний пакет, подогрев передний сиденья, штатный мафону, чехолдор ордунда, көк строчкалар менен. Подлокотниги заводской болот булардыкы, билесиздер. Чехолдорду көрүп турасыздар. Эми сиздерге пробегини көрүп коеюн: 395 146. Мотору жакшы экен эй, катализатору жок, подогрев лобовое стекло. Так, ички салон боюнча көрдүңүздөр. Жайкы дөңгөлөгү барбы? Жайкы дөңгөлөгү жок экен. Замокто бир ключ турат, экинчи ключу. Так, багаж боюнча, так, меткалары ордунда, бирок аз маз шпаклевка бар экен, аз маз, бирок меткасы ордунда эле турат. Капоттун крышкасы чечилген. Оң жак жагы боюнча, оң жак жагы меткалары ордунда. Так, историясы бамперисинде эле, бамперинде ошо сары менен отметкасы бар экен. Эми мотор жагыны. Ого, мотор жагы жакшы экен. Мынакей, мотор жагы жакшы. Крылолор боюнча алдыңкы крылосу таза экен, капоттун крышкасы таза. Так, оң жак крылосу дагы таза. Демек, машина алды жагынан таза экен. Мотордун защиткасы дагы ордунда турат. Бул жактары таза, жада калса заводской болттору менен жүрөт. Жакшы, капот өзү дагы таза экен. Машинаны көрдүңүздөр, туугандар. 420 000 плюс жакшы торг болот. 2014, 1.6 автомат, таксиге бар жогу даяр. Мен жанымда акебиз турат. Жакшы торг болот. Болот, жакшы торг болот. Жакшы, ийгилик, жакшы сатып алың, туугандар. Көрөсүздөр машинаны, по факту келип сооданы кыла бересиздер. Мына ушундай, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар. Бүгүн метро Теплый Стандабыз.